Бүгүнкү көрсөтүүбүздүн коногу Данияр Чормошев, Муслимбиз компаниясынын негиздөөчүсү жана психотерапевт. Ассаламу алейкум, көрсөтүүбүзгө кош келиңиз. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах ва баракату. Данияр Чормошев убактысынын көпчүлүгүн кандай өткөрөт? Убактымды мен 4 бөлүккө бөлө алгам. Бул адам баласы ушул 4 нерседен турат ички дүйнөсү. Бул анын жаны, руху, бул анын акыл эси, бул адамдын эмоциясы жана адамдын денеси. Ошол 4 нерсени мен дайыма өнүктүрүп өстүрүп келем. Анан ошол 4 нерсе баланста болуш керек да. Мисалы үчүн рухту кантип өстүрөм? Рухту ыйык Куранды окуганда, алымдардын сабагына барганда, намаз окуганда бул рух өсөт да. Акыл эс кантип өсөт? Бул илим алганда өсөт. Же адам илим алат, же адам уша калат да. Мен илим алганга үндөйм да. Эмоция деген бул эмоционалдык жактан да адам өзүн өстүрүп өнүктүрүш керек. Адам өзүнүн эмоцияларын таанып билиш керек жана ошол эмоцияларын өстүрүш керек, өнүктүрүш керек. Жана денени. Денени кандай кылам? Туура тамактанам, туура эс алам, жана чуркайм, жана дене пайдалуу көнүгүүлөрдү жасайм. Муслимбиз долбоору туурасында билгибиз келет. Бул долбоордун иш жүзүнүн ашуусу кандай болду? Мен 2008 жылы үйлөнгөм. 2008 жылы үйлөнгөндө менде проблемалар башталды. Биринчи проблемалар. Кандай проблемалар? Келинчегиме кийим алып бериш керек деген. Анан дордойго бардык. Бир күн үстүнө кийим издедик. Анан экинчи күнү барып юбкасын издедик да. Анан ошентип аябай табалбай кыйналдык да. Кийим табалбайбыз да. Мусулмандарга ылайыктуу. Ошол убакта. Андан кийин балалуу болдук. Анан балабызды мындай адал тамак менен азыктандырып, жакшы тарбия бере турган садиктерди, бала бакчаларды табалбай 1.5 ай, 2.5 ай кыйналдык да. Анан ошондо ой келди. Мусулмандарга ылайыктуу бир аянтча керек экен. Ал аянтча кайсы жерде сабак болуп атат, кайсы жерде устаз сабак берип атат, кайсыл устаз сабак берип атат, эмнеден сабак берип атат деген маалыматтар, хиджаптар, мусулмандарга ыңгайлуу кийимдер, мусулмандарга ыңгайлуу кафелер, мусулмандарга ыңгайлуу спорт товарлары кайсы жерде сатылат, ошолор жөнүндө маалымат, ким муктаж болуп атат, муктаждарга ким берет, зекет менен садакамды кимге берсем деген адамдар да бар экен. Ошолор менен муктаж адамдарды байланыштыра турган бир аянтча, бир көпүрө керек болгонун аңдап билип, анан кийин иштеп баштадык. Аллага шүгүр, ушу 7 жылдан бери иштеп келатабыз, көп-көп жакшылыктарга себепчи болуп келатабыз. Бул долбоордун кашаан ичинде сиз кандай бонус аласыз? Куранда аят маанисинде мындай келет: кимде ким бул дүйнөнү кааласа, Аллах Таала бул дүйнөнү толугу менен берип коем дейт да. Баягы кем кылбайчы. А кимде ким бул дүйнөнү дагы, тигил дүйнөнү да каалап, мага бул дүйнөдө да жакшылык бер, тиги дүйнөдө да жакшылык бер деп, жана өзүң тозоңон сакта деп дуа кылса, Аллах Таала ошону насип кылат да. Ошон үчүн бул муслимбиз долбоору кызыкчылыгы меники бул дүйнөдө дагы бар и тиги дүйнөдө да бар да. Бул дүйнөдө кызыкчылыгы кандай? Бул дүйнөдө кызыкчылыгы мен адамдардын баягы илим берип аткан адам менен илим алып жаткан адамдардын ортосунда себепчи болгонум, мусулмандарга ыңгайлуу буюмдарды сатып аткан адамдар менен алып аткан адамдардын ортосунда себепчи болгонум, садака зекет берип атканы менен алып аткан адамдардын ортосунда себепчи болгонум. Бул жерде коммерческий выгодасы бар, анткени кээ бирлер реклама бергенде алар рекламага акча төлөйт да. Анан соопчулук иштери бар, кайрымдуулук иштери, илим берүү иштери, ал соопчулук да. Тигил дүйнөдөгү пайдасы, себеби мен тиги дүйнөдө дагы соону алам да. Себеби пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламдын хадиси бар: кимде ким бир жакшылык ишке себепчи болсо, аны кылгандай эле соо алат деген. Ошон үчүн эки кызыкчылыгы бар менде. Өзүңүздүн каналыңызда элдин балдары эмне үчүн акылдуу деп суроо берген экенсиз, жооп таптыңызбы? Бул атайын баягы сынай турган суроо болчу. Себеби дегенде энелер өзүнүн балдарын башка бирөөлөр менен салыштырып атканда баягы критерийлери жок да. Мисалы үчүн тигинин баласы мындай деп коет, тигинин баласы сонун деп коет. Анан ошол эмне үчүн сонун,
кантип сонун болуп калган деген суроолорду өзүнө бербейт да. Анткени эне балага, ата-эне балага балам деп баягы үйрөтүш керек, анан көрсөтүш керек да. Салыштыруудан алгач. Мисалы үчүн тиги кошунанын баласы терек отурусуп койуптур. Сен болсо жүрөсүң деп салыштырып атат да. А баласы болсо терек менен алчанын айырмасын билбейт. Адам өзүнүн кечээки күнкүсү менен, адам өзүнүн 10 күн мурун кандай эле, 1 ай мурун кандай эле, 1 жыл мурун кандай эле деп өзү менен өзүн гана салыштырып тура болот. Адам өзү үчүн жашоосу керекпи же бирөө үчүнбү? Бизде ушул адамдарда эки түр бар да. Баягы бирөөлөр баягы эгоист боло алат. Мен өзүм үчүн эле жашайм депчи. Андан кийин баягы кейип кылат. А, оказывается, мен жаштык кылыптырмын, эгоист кылыптырмын деп анан кийин эл үчүн иштей баштайт да. Анан кээ бир адамдар бар, эл үчүн жашап жүрүп, анан эл үчүн жашадым, эмне кылдым, эмне болду, мага эл эмне кылып берип койду деп анан эгоист боло алат да. Анан бул өзүн тааныбагандык, өзүн ушул суроону түшүнбөгөндүктөн келип чыгат. Адам алгач өзүн таанып алыш керек, анан өзү жашаганды үйрөнүп алыш керек да. Мисалы үчүн Куранда аят келет: өзүңдү анан өзүңдүн үй бүлөңдү тозоктон сакта деп. Биринчи адам өзү келет да, андан кийин үй бүлөсү келет да. Мисалы үчүн эркек же болбосо аял биринчи өзү жашаганды үйрөнүш керек. Баягы самостоятельно баягы инвалид болбой, жанагы кандай костыль деп коет го, же болбосо таянгычы жок, самостоятельно өзү басканды үйрөнүш керек. Андан кийин кайсыл нерсеге же кайсыл адамга жоопкерчилик алса, мисалы үчүн эркек үйлөнгөндөн кийин аялды багам деген жоопкерчилиги бар, балалуу болсо ошо баламды багам деген жоопкерчилиги бар, анан ошол жоопкерчиликтерди аткара билиш керек. Ошондо экөө тең эки жооп болот да. Өзү жашаганды билиш керек биринчи, андан кийин кайсыл адамдардын алдында жоопкерчилик алса, ошол адамдар менен бирге ынтымактуу, жай, бактылуу жашаганды үйрөнүш керек да. Мисалы үчүн эгер ошол эле апасы аябай коркунучта болсо, бактысыз болсо, бирок үйгө келип балдарына кийим берип атса, балдарына тамак алып келип атса, бирок өзү аябай бактысыз болсо, балдар муну сезет. Анан өзүн күнөөлүү сезет да, ии апам бизди багам деп өзү аябай бактысыз болуп атат деп, анан алар дагы ошондой болуп чоңоюп калышы мүмкүн. Бир түрү ошондой болуп чоңоюп калышы мүмкүн. Мисалы үчүн мен апам ошентип кыйналып баккан, мен дагы балдарымды ошентип кыйналып багам депчи. А экинчи түрү эгоист болуп калышы мүмкүн. Мен апам ушинтип мени багам деп бактысыз болуп өткөн, мен эмне өзүм үчүн жашайм, мен балдарымды эмне багам деп кыйналбайм деп эгоист болушу мүмкүн да. Элге жардам берүү менен бирге ошол эле убакта артыңыздан сизге айтылган терс пикирлерди да уктуңуз беле? Сөзсүз ийгилик жолунда бараткан, сөзсүз түз жолдо бараткан адамга, жамаатка сөзсүз критика айтылат, сөзсүз сын айтылат да. Анан ошол сындардын эки түрү болот. Орундуу сын, аран орунсуз деп. Орундуулар кандай? Ал сага күйгөн, сенин компанияга күйгөн адамдарын келип сенин бетиң айтат да. Бул сындарды мен орунду дейм жана аны кабыл алам. Ал эми орунсуз сындар бар, аларга көңүл бурбайм, аларга убактымды кетирбейм. Алар баягы мени же болбосо мен Муслимбиз компаниясын сындап өзүлөрүн көтөрүш үчүн сындап атканы көрүнүп турат, айдан ачык эле. Анан аларга көңүл бурбайм. Рахмат, чындыгында жакшы оюңуз менен, жакшы пикириңиз менен бөлүшүп кеттиңиз. Ар бир адам үчүн сиз айткан нерселер баарына кулагына күмүш сырга болот деп ойлойм. Сизге ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, бүгүнкү көрсөтүүбүздүн коногу Муслимбиз компаниясынын негиздөөчүсү, психотерапевт Данияр Чормошев болду. Саламатта калыңыздар.